Biz Кудай буйруса, мынакей Кең Аралдагы Айдар байкенин балык ферманы өзүнүн үй шартында өнүк туруп жаткан балык фермасына келдик. Ассаламу алейкум. Алейкум. Айдар байке, кандай, жакшыбы? Шүгүр. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Үй шартында эле балык ферманы өнүк туруп атасыз. Буйруса. Анда эмесе жүрүңүздөр туугандар, мен балыкты бакканга булагым жок, суум жок дебестен мынакей Айдар байке өзүнүн үйүнүн огородунда эле жерден суу чыгарып балык фермасын баштап жатат. Ошол боюнча да сиздерге маалымат берем. Бисмиллахиррахманиррахим. Мынакей бул жак эмне экен? Охо, муну сол көрүнөт го я. Мынакей. Картофан 3 башка экен? Я, 3 башка. Айтып бериңиз Айдар байке, бул өзүңүз сатып келесизби малёкторду же кандай? Жок, биз эме икра алып келип, икра. Мынакей. Икралар Европадан келет. Икра алып келип, өзүңүз малёк өстүрөт экенсиз, э? Эме цех го да эме. Немелер чыгарат? Балык. Икрадан балык. Икрадан малёк пайда кылуу үчүн. Малык пайда кылат. Азыр пока биз чыгарып койдук, азыр бош па иштеген жок. Будан чыгарып бияка салдыңыз. Салдык бияка, салдык. Фото. Мына туугандар, караңыздар. Талас элинен эле мына ушундай ишкерлер балык ферманы өндүрүп жатат. Булар канча күндүктөр я? Буларга так. Бул балыктар 10 күн ичинде, 10 күн ичинде чыгат экен. 10 күн ичинде. Икран салдык. 10 күндө ардан чыкты, 10 күндөн кийин биякта турду. Азыр булар 20 күн болду деп турган. Бул 20 күн болду. Где-то ушу 1 ай тегерек болду да, 1 айда. Форель, радужный. Бул радужный форель. Бул клеткадан канча күндөн кийин ары бассейнге кой берилет? Бассейнге байкайбыз булар менен. Тамак жешине, немесе Кудай буйруса дагы. Бир 10 күн, 15 күн ичинде кой берет. Бассейнге кой берет. Өз алдынча овкат жеп калган. Жерде канча миң бар азыр? Жерде 100 миң балык бар. 100 миң балык бар. 100 миң балык туугандар. Өзүңүз багасызбы же сатасызбы тиги балык чарбаларга? Эми азыр ниет кылып атабыз, ушуну чыгардык. Азыр балык чарбалар менен өзүчө группа түзгөнбүз. Ошо группа менен сүйлөшүп, ушу балык багам дегендерге, жаңы көл салып аткандарга прилагать атат, ошолорго үйрөтүп, кайтып бакканды ошолорго сатабыз Кудай буйруса. Элге сатабыз. Өзүбүз да чоңойтобуз. Бассейндер барбы? Өзүбүздө бассейндер бар. Бассейндерде көрөбүз. Новолардын баары ушундай болот дейм, э? Кудай буйруса булар бар. Азыр булар электеген кайра. Биякта канча миң бар же баары бирге Бар. Мынакей үй шартында эле караңыздар. Азыр бул артезиан суу, э? Артезиан суу жерден чыгып атат. Азыр жерден чыгып аткан суу жагын көрөлү, жүрүңүздөр анда эмесе. Бул кышында тоңбойбу? Бул эми артезиан суу жердин түбүнөн чыгып атыр, бир 12-13 градус тегерегинде да. Кышы жай ошондой температура кармайт. 12. Адан ашта тоңуп калбайбы булар? Бул эми суу азыр 14 градус жылуу болот атпайбы? 14 градус жылуу суу тоңбойт да, 14 градус жылуу суу. Минус болсо тоңот. Эгер аябай минус болсо утеплять этип коет экенсиз, э? Жок, тоңбойт. Кышы жай. Тоңбойт, кышы жай тоңбойт. Жакшы экен. Бул халат бул эмнеден айтылат бул аппарат? Бул аппарат бул турецкий. Турецкий, э? Балык ушул жерден чыгат икра. Сатып келдиңиз. Канча турат экен ушул? Бул $1300 алат. Жүрүңүз анда артезианга бассейндерди көрөлү. Мынакей. Ушул артезиан ушул жерден чыгат экен. Айдар байке, бул артезиан канча жерден чыкты? Артезиан бир 35-40 метрдин тегерегинде кастырдык. 35-40 метрден. Именно бул балыктын суусуна ошол градус ылайык келет, э? Ылайык келет. 12 градус, 13 градус. Азыр биздики мына суу күнүгө ченеп атам. 13,5-13,6 ушундай градуста. 13,6. Но трубалар кышында тоңуп калбайбы же агып туруп тоңбойт да? Бул эми 13 градус жылуу суу кантип тоңсун? Эгер ал 13 градустан түшүп
1 градуска түшүп, анан минус 0 болсо анан тоңот да. Ушул суу менен эле балык багып бересиз. Балык ушу форельге өзү 10 градустан 15 градуска чейин балыкка жакшы өтөт экен да, форель. 10 градустан 15 градуска чейин балык, мисалы үчүн 13, 14, 15 градуста балык жакшы өтөт. Ушуну канча сомго кастырдыңыз эми? 300 миң сомго кастырдык. 300 миң сомго туугандар, үй шартында эле эгер ушундай огородуңуздар кенен болсо, өзгөчө айыл жерлерде билесиз, огороддор кенен. 300 миң сомго эле жерден артезиан кастырып алып эле балык чарбаны баштай берсе болот экен да. Болот. Сонтурбай, болбосо тиги агып аткан сууларды каяктан табабыз, анын градусун кантип ченейбиз, анан бирөө хлор себеп салса эмне болот деген ар кандай вопростор жаралат экен да. Эми суудун башынан бирөө бирдеке чытап жиберди, анан бүкүтүк болуп кыжалат болбойсуң да. Мындайча айтканда, риск азаят экен да бир кыйла. Эми жердин астынан чыгып отур, эч кимге зависим эмессиң, эч ким бирдеке чытап жибер деп коркуп койсуң. Эми мияктарды, охо, сиз бассейндерди тим эле фундаменттеп вообще сон кылып салгансыз го, а? Мыягда ошондой болобу? Бияда ошондой болот, кудай берсе. Мынакей мен ушундай байкелерди көрүп сүйүнүп атам. Таласта караңыздар кандай гана ишкерлер чыгып атат. Сиздер да комментарий жазыңыздар, бул байкеге келсеңиздер, эгер балык багам, мен да үйдөн артезиан казып үй чарбасында балык ферма чарба ачам десеңиздер, баарын үйрөтөбүз. Колдон келген, билген нерсе. Буяка эми качан балык кой бересиз? Бияка алда жана 100 миң балык кой бердим деп атпаймынбы? Арда дагы бир айбы, 1,5 айбы ошондой турат. Анан где-то бир 2 айдын ичинде чоңоюп калгандан анан кийин бияка кой беребиз да. Сиз мындайча айтканда жаңы баштаптырсыз да? Жаңы баштап. Жаңы баштап бияка. Аллахым буйруса. Мына узундугу канча? Узун туурасы 30 метр. 30 метр, биягы 30га 6. баягы андатыр кирип кетет, норка кирип кетет дегенде риск азаят экен да, мындай. Риск эми ошо алда лис менен курчайлы деп атабыз, айланта. Лис менен курчап, үстүнө сетка тартып койсо деле болот да, туурабы? Эми сетка деле тартпайсыз, лис менен курчагандан кирбейт деле анан. Кирбейт деле. Кос кире турган болсо сетка тартып койсо деле. Азыр жана эмелерди, башка чарбаларды көрүп атабыз, ичине жанагындай иттерди кой берип койду экен, анан норка кирбейт да. Ушул эки бассейнге канча балык батат деп турасыз азыр? Эми бул эме чоң кичиден чарса, азыр кичекейинен азыр мына экөөнө 100 миң, 200 миң балык батып кетет да, мисалы үчүнчү. 200 миң. Кичекейинде. Анан улам чоңойгон сайын бөлөрүбүз да. Чоңойса бөлөбүз. Айда өткөндө YouTube'тан көргөндөр болсо, ушу Айдар байкенин да алма багын тартып берген элек. Мындай бир таластын жаштарына, ишкерлерине бир үлгү болуп келе тас десем болот. Кудай буйруса дагы бир ушака балыктарды кой бергенде дагы бир келесиз. Дагы бир келип кетебиз деп ниет кылабыз. Жана эми бул Кең Арал айылына дагы мындай бир тургундарга бир балык жей турган атайын комплекс ачасызбы эми? Кудай буйруса ниеттенип турабыз ооба. Жакшы экен. Жакшы экен мынакей туугандар. Сурооңуздар болсо бериңиздер, урматтуу ишкерлер. Кыздар, кандай суроолор? Мен эле суроо берип эле сөз берип атат окшойм силерге. Катыраак айт, Янтар, элге да пайда болсун. Балык канча убакытта чоңойот? Малектон баштап, например, 1 килограмм, 1,5 килограмм болгончо. 1 кило болгончо 1 жылда жетет. 1 жылда, 1 жылда. Сууң жанагындай температурада болсо, кышы жайы. Эгер сууң устап кетсе, кышында өспөй калат экен. Үзүп кетсе дагы жанагы жайында 20 градустан ашып кетет го. Ошондо өспөй калат экен, кыйналып калат. Кышы жайы жанагындай температурада болсо, кислородуң жетиштүү болсо, жемин убагында жакшы таркалып берсең, 1 жылда 1 килограмм болуп берет. Бул алла кичинекей малёкторго эмне корм берип атасыз? Өзүнүн корму бар азыр, майда ошо. Майда корм бар. Майда корм бар. Майда ошону берип атабыз. Алмаларды жыйнап алдыңызбы? Алмалардын баарын жыйнадык, жыйынтерим бүттү, азыр. Сакталыпсызбы же сатып жибердиңизби? Азыр сакталып турат. Сакталып турат, сактагыч бар. Сактагыч бар. Баа кандай болуп атат быйыл? Баа эми рынок ар кандай өйдө ылдый болуп берет, Кудайга шүгүр, Аллахтын буйруганы болот. Мынакей туугандар, үй шартындагы балык чарбаны сиздерге тартып маалымат берип атам. Жердеги суу деңгээли ушул да, могу да. Видеодон алыстабай туруңуздар, биз дагы Орловка айылындагы балык чарбага барабыз. Аны чоңдон иштетсек жок болот. Комментарийге көп жаздыңыздар, бизнестерди тартып берсеңиздер деп мына. Колдон келишинче тартып берип атабыз. Сиздер да лайк басып туруңуздар. Анда Айдар байке, ишиңизге ийгилик. Кудай буйруса, биягыңыз ишке кирип, балыктар чоңойгондо дагы келип, элге маалымат беребиз. Эгер жанагындай балык чарба ачам, балык багам деп мисалы үчүн Бишкектен
транспортировка кылып эметип атпайбы? Алыс. Мисалы үчүн балык чарба ачса, көлү даяр, балык алып келишке тиги Токмокко барат. Токмокко чейин канча 400 км. Ошол жактан бери алып келген жол трансформатор кыйын болуп атыр, мисалы үчүн алып келген кишиге. Жол кирези да кымбаттайт, алып келгенде риск бар жолдон. Анан берден балык жолдон өлүп калышы да мүмкүн. Анан берден жакшы да. Доставка кылып беребиз өзүбүз. Алам десе, келет, мага мынча миң балык керек деп. Заказ берсе, жазап чыгарып жеткизип беребиз. Партия башталды же баштала элекпи? Заказ алып атам уже. Бирөө 5000 балыкка заказ берди, бир 10 күн ичинде, 15 күн ичинде алып кетем деди. Канча сомдон сатылат негизи? Ар кандай 8 сом, 10 сом, сүйлөшкөнүңө жараша. Граммына жарашат, буну граммына жараша. Сатасыздар да? Граммына жараша болот. Анан Кудай буйрса заказ кардаралар келип атыр. Бир 10 күндөн кийин доставка кылып көлдөрүн апарып төкөм. Жакшы, эң жакшы урматтуу туугандар, канча балык чарбаны, балыкты көбөйтсөк, объемду, ошончо сатканда жеңил болот, экспорттогонда жеңил болот, туурабы? Эми мисалы үчүн акырындан кылып аткан, мисалы үчүн мынакей алманы экспорттоп атабыз, этти экспорттосок, балыкты экспорттосок, анан жанагындай Кыргызстанда азыр суу, жер, возможность көп болуп атпайбы бизде, возможность көп да. Ошону ишке ашырыш керек. Эми айтып коңузчу, мына мисалы бирөөнүн огороду тикиндей кенен. Ушундай кылып артезан кастырып, ушундай чыгарып алганга канча акча керек экен? Мисалы мен баштагым келсе, канча акчам болсо баштасам болот? Баштаса эми биз мына бир бассейнге фундамент койгонго 200 миң бердик работасына. Работасына 200 миң бердик. Цементине? Цементи эми баары тияк биягы болуп 30 тоннадай кетти. Кыскасы, ушул бассейниңизге канча кетти жана артезан менен аппарат алганга канча кетти? Может, бирөөсү чылап ушундай малек чыгарам дейт да? Эми аны точно эзептеп тактап чыгара элекмин. Болжол 1,5 миллион экен да? Ошондой болуп калат. 1,5 миллион сом болсо, үй шартында балык чарбаны баштасаңыздар болот, кыскасы. Рахмат Айдар байке, жакшы маалыматтарды бердиңиз. Көптөр келип атыр эми. Багабыз деп ошо азыр Таласта балык чарбага кызыккандар көп экен. Келип, ошо малекту көрүп кетип атат, бассейн салып аттым эле, сууду көрүп берсеңиз дегендей мындай деп анан бүт эле аракет кылып ушундай бассейндерин куруп даярдап атат. Келечекте ушу балык чарба. Мен өткөндө да айттым эле, мен фасоль аңдып отурбай, башка иштерди кылайлы, фасоль болбой баратат, түшүп баратат. Эми айтыңызчы, сиз ушунча иш кылгандан кийин баягы кагаз түрүндө болжолдуу кирешени эсептеп чыгардыңызбы? Канча бир жылда киреши тапса болот? Балыктанбы? Эми балыктан мындай экен да. Мен өзүм мына жаңы ишти баштап атам, бирок угушумча жанагы уже башынан өтүп, багып, сатып, эметкендер менен кеңеш алып атам. Мен 1 миллион жумшаса, үстүнө 1 миллион түшөт экен да, жакшылап. Азыр бирге бир. Мисалы 5 миллион акча жумшаса, кайра 5 миллион акча түшөт. Бир жылда 5 миллион салса, кайра 5 миллион чыгарса болот. 1 миллион салса, 1 миллион чыгара болот. Буну дагы жанагындай суудун температурасы, шарты баарын. Эми аларды сиздер үйрөтүп коесуздар. Мына туугандар, азыр Россиядан да мигранттар көп келип атат. Эмне иш кылсам деп ойлонуп турган кездер келип акчаңыздарды салып, ушул жактан бизнес баштап, өзүңүздөрдүн тууып өскөн жериңиздерден бизнес баштап кетсеңиздер болот экен. Анда эмесе видеону алыстабаңыздар, биз Орловкага барабыз.